بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد رسول. نبدأ بإذن الله تعالى بدراسة متن يسمى متن الدروس المهمة لعامة الأمة، دروس مهمة لعامة الأمة. بسم الله الرحمن الرحيم. شيخ حفظه الله، الله تعالى نسخته بوصن айтат Аллахтын жардамы менен, Аллахтын жардамы менен бүгүн биз баардык үмүткө маанилүү болгон сабактар деген китепти, кыскача китепти окууну баштап жатабыз дейт. Лимаза надрус ад-дурус ал-мухимма? Эми суроо, эмне үчүн биз ушул китепти окуп үйрөнүп атабыз? Эмне үчүн? Лианна мухимма аля ма саммаха ал-муаллиф рахимахуллах. Анткени бул биринчиден бул өтө маанилүү китеп. Анткени китептин өзүнүн аты эмне деп аталат? Маанилүү китепти, маанилүү сабактар дейт. Наам. Ва аусал улама биха. Жана ошондой эле аалымдар бизге муну насаат осуят кылышкан бул китепти. Ала маза тахтави хаза ад-дурус ал-мухимма? Эми бул китеп маанилүү сабактар деген эмнени ичинде камтыйт? Мазмуну кандай? Тариқатус салаф фи хифз ал-Куран. Биринчиси ошо биринчи алгачкы мусулмандар салафтардын Куран жаттоосу жолу кандай болгон? Ва тавхид ва май задда тавхид аш-ширк. Жана экинчиси бул тавхид жана тавхидке каршы болгон ширк жөнүндө. Наам. Ва ас-сала ма таалак бис-сала мин шурут ва аркан ва ваджибат. Жана ошондой эле үчүнчүсү бул намаз, намаздын рукундору, намаздын шарттары жана важибаттары ошол боюнча. Ва ма таалак бил вузу ат-тахара. Жана ошондой эле дарат жана ошо тазалык боюнча. Ал адаб ал-ахлак ал-исламия. Жана адеп жана адеп ахлактар исламда болгон. Наам. Ва тажиз ал-майт такфин вас-сала алейх. Жана өлүктүн деген жаназа окуганды аны деген кепинге ороп анан ал жөнүндө намаз анын үстүнө намаз окуган боюнча. Наам. Эден هذه الدروس المهمة لابد أنها يعني تضبط وتحفظ حتى يعني تكون الفائدة أكبر بإذن الله تعالى. Demek sözsüz bul sabahlarda biz жакшы түшүнүшүбүз керек жана муну жаттап алыш керек, чоң мындан бир пайда алыш үчүн. Валлаху аалам. Аллах жакшы билүүчү.